Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто Болот Дыйканбаев, туризмди өнүктүрүү фондунун вице-президенти. Рахмат сизге убакыт алып келгениңиз үчүн. Акыркы мезгилде туризм тармагында абдан чоң көп жылыштар болуп, долбоорлор даярдалып атат. Каракол жакта, Бишкектин айланасында жанагы Байтик Resort деген, Байтик Mountain Resort деген деги эле кандай жаңы жылыштар эмнелер жасалып атат туризм тармагында азыр? Рахмат биринчиден чакырганыңыз үчүн. Туризмди өнүктүрүү фондунда биз быйылкы 24-нчү жылга абдан чоң долбоорлорду иштеп чыкканбыз. Быйылкы долбоорлорубуздун ичинде мен башынан эле айтып келе атам, 7 областка 7 конок үйү жана рест пойнттар жана эс алуучу жайларын куруу боюнча жолоочулар үчүн. Мына быйылкы жылкыга дүйнөлүк банктын жардамы менен Ысык Көл областына бир 6-7 жерге рест пойнттар салынды. Ал рест пойнтту азыр өткөрүп берүү боюнча департамент туризми күрөшүп жатат. Буйруса жакын күндөрдө ошол туризмди өнүктүрүү фондуна бизге өткөрүп берсе, анын иштетүү тартиптерин биз жөнгө салабыз. Анан быйылкы жылкы жакшы бир дагы бир мындай жаңылык десем болот. Чаткал районуна дагы лыжный базаларды куруу боюнча азыр чоң долбоордун үстүндө иштеп жатабыз. Билесиздер, Ысык Көл областында Трэвершина жана Үч Чоку деген жерге дагы ошондой эле лыжный базаны куруу боюнча чоң долбоорлорду иштеп чыкканбыз. Азыр инвесторлор келип атат. Кудай таала тынччылык коюп, мекенибиз тынч болуп турса, буйруса инвесторлордун агымы дагы көбөйөт деген ишеничти айта алам. Мына өзүңүздөр билесиздер, мына Чүйдүн боорунда Байтик Resort деп долбоорубуз бар эле, аны дагы азыр ошо чет өлкөлүк инвесторлор келип курганга бел байлап турушат. Мына ушундай чоң долбоорлорубуз бар. Баткен боюнча ачыгын айтыш керек, мамлекетибизди жетектеп жаткан жетекчилер Садыр Нургожоевич баш болуп, азыр Баткен боюнча чоң долбоорлорду иштеп чыгуу боюнча бизге тапшырмалар болгон. Бүгүн биз ошол тапшырмалардын үстүндө иштеп, буйруса жакында жаңылыктарды дагы угуп каласыздар. Азыр долбоордун үстүндө иштеп атабыз. Жана рест пойнттордун ичинде эмне болот? Рест пойнттар, мурда салынган рест пойнттар менен азыркы дүйнөлүк банктын салган рест пойнттардын айырмачылыгы деле жок, болгону мындай формасынан айырма десек болот. Ичинде чайкануучу жайлар, ажаткана, ошондой эле жаш балдар менен келген жолоочулар болсо, жаш балдардын ооруп чулганга мүмкүнчүлүктөр бар. Анан кофе ичип, чай ичип, машиналар болсо автозарядка алып алып, мына ушундай мүмкүнчүлүктөр бар жолоочулар үчүн. Буйруса азыр дагы жаңы формаларын иштеп атабыз. Эми жылдан жылга өнүгүү боло берет. Кудай буюрса рест пойнттар канчасы ишке кирди алардын? Азыр жакында кудай буюрса мына ишке киргендери Кемин району жана Ош областында, Жалал Абад областында ишке кирген рест пойнттар бар. Жакында мына Баткен областында рест пойнт ишке кирет. Ысык Көлдө бир 6-7 жерде рест пойнттар ишке кирет. Буйруса мына ачылыштын алдында турабыз. Жана Нарын областында да кудай буюрса мына бүттү, жакында ачабыз. И Талас областында. Кыргызстандын 7 областында тең иш жүрүп жатат рест пойнттар боюнча. Конок үйлөрүн салуу, эс алуу парктарын салуу боюнча дагы жерлерде атайын биздин адистерибиз чыгып чалгындоо иштери жүрүп жатат. Мына кече жакында эле бир группабыз Кыргызстан боюнча кыдырып келишти. Жалал Абад областында Чаткал районун, Аксы райондорун, Ала Бука райондорун кыдырып келишти. И Баткен областын кыдырып, Ош областында бир канча жерлерге барып келишти. Кылыс Сатарович деп биздин ошол туризмди өнүктүрүү фондунда иштеген абдан мындай
тажрыйбалуу жигитибиз бар. Ошол жигит барып, жети областтын мен азыр менин маалыматым боюнча 5 областын кыдырып чыкты. Буйруса жаңы долбоорлорду иштегенге дагы биз бел байлайбыз. А жанагы үч чокко дегенде кыргыз Куршевел деген менен байланыштуубу, иш кана түзүлбөдөбү жаңы? Азыр ошол долбоорлор боюнча ортодо сүйлөшүүлөр, биригүүлөр жүрүп атат. Андагы толук маалымат болгондо айтабыз. Андан жана үч чокку дагы канча 200 чакырымга чейин болот экен, кээ бир лыжа эмелери. Ким инвестор болуп атат, кимдер курган атат аны? Инвесторлор азыр бир 3 инвестор бар. Ошолордон эң жакшы сала ала турган, мындай мөөнөтү кыскараак убакытта сала турган инвесторлорду карап атат. Азыр тандалып атат, анткени билесиз, бардык эле кээде инвесторубуз деп келип туруп, анан жана мөөнөтү узарып кетип, ошондон улам бир аз иштер жүрбөй калган учурлар болгон. Ошондон улам бүгүнкү күндө туризмди өнүктүрүү фондунун президенти Тайжабаров мырза, Кудурет мырза өзү көзөмөлгө алып, азыр буйруса мындай ыңгайлуу шарттагы и мөөнөтү дагы и качествосу дагы бир мындай жакшы жасай ала турган инвесторго берели деп каралып атат. Тандалып атат азыр. Тандалып атат. А бул Байтиктеги жерде жөө эле туристтер үчүн гана эмес, Бишкек шаарынын тургундары үчүн дагы болот го, жанагы Борбор Маунтейн Резорт деген. Өзү бардык эле жасалып аткан иш чаралардын бардыгы эле кээде биздин жарандар айтат да, респонденттерге мисалы чет өлкөдөн келген гана жолоочулар кириш керекпи депчи. Мен айтам, бардыгы биринчи Кыргызстан үчүн, Кыргызстандын эли үчүн жасалып атат. А Кыргызстандын элинен ашканы анан чет өлкөдөн келгендер кирет. Биринчи өзүбүздүн элге деп салынып атат. Аны кээ бирки адамдар ойлоп калат да, ушундай жаркырап сонун болуп ажатканалар салынып, сонун болуп лыжный базалар ачылып атса чет өлкөгө гана барат экен депчи. Жок, андай эмес. Баалары кымбатпы? Жок. Мисалы мынакей, биз респонденттердин бааларын ушу 50 сомго чейин коюлган. Ал жерде жуунат, ажатканага кирет, бардык шарттар түзүлгөн да. Мисалы 10 сомдук, 20 сомдук жерге кирсе, эми кечирип койсун, эми конечно эми башталыш иш бардыгы ушундай болот. Кээ бирки ажатканалар бар жол боюндагы. 10 сом же 20 сом төлөп киресиң, чыккандан кийин машинада жанындагыларга отуруш неудобно болот да, мындай ыңгайсыздык болот. Ага караганда 20 сом төлөп респондентке кирип, 50 сом төлөп душуна кирип, беймарал эс алып чыгып кетсе болот да. Ушундай шарттар деги эле жасалып аткан иштин баардыгы өзү биринчи кыргызстандыктар үчүн жасалат да. Анан андан ашып баратса анан чет өлкөлүктөр үчүн. А кимдер салды вот курулуш иштерин, кимдер жасады? Курулуш иштерин атайын тендерлер берилет. Курулуш ыкмаларын билген фирмалар катышат. Аны атайын комиссиялар бар, алар карап чыгат, канчалык деңгээлде стажы бар, кандай мүмкүнчүлүгү бар, ошолордун баарын карап чыгып туруп, анан ошо тендер аркылуу утуп алган компаниялар алар салышат. Чарба болгондон кийин катачылык кетет. Ал катачылыктардын баардыгын оңдоп түздөөгө биздин туризм фондунда атайын технозорлорубуз бар, атайын жана инженерлерибиз бар. Ошолорду карап, туура эмес жасап койгон жери болсо кайра буздуруп, кайра жасатып, аягында кабыл алган учурларда алар ошол колгон колуна жооп берет да. Жана лыжа тепкен боюнча бизде мына чоң ташта бар эмес беле, чоң таш бар эле, тиги зил деген бар эле. Ошолор жанагы жаңы Байтик борбору менен кандай байланышат? Ал бизге бөлүнгөн жерден
кошуналаш болуп калат, чектеш болуп калат. Бирок алар биздин фондко тиешеси жок. Биздин фонд азыр куруп аткан жаңы лыжный базаларда жана канатын дорога деп коебуз. Алар жаңы технологияда болот. Кабинкалар болот, ичине киресиң, шамал жок, жылуу чыгып барып анан мууз деп түшүп кеткен шарттар болот да. Сиз айтып аткан жерлерде алар да баягы эски технология боюнча калган. Жөн эле отуруп барасың, анан кайра мууз деп түшөсүң да. Эми бара бара адамдар жакшы жака ооп, таза жерге отургусу келет, шарты бар жерлерге баргысы келет. Мына ошолордун баардыгы проектиде каралган да. Жана фуникулёрдун аспаптары эмнелердин каяктан алып келинет? Россияданбы же башка мамлекеттерденби? Азыр ал боюнча биз инвесторлор келгенден кийин биз дагы өзүбүздүн сунуштарыбызды, талаптарыбызды коебуз да. Ал жерде деген кээ бирки лыжный базанын мындай тетиктери, кээ биркилер Россияны жактап аткан болсо, кээ биркилер Германияны жактайт. Эми аны иш жүзүндө көрөбүз. Биринчиден бизге ушул биздин биринчи эле талабыбыз качество. Биринчи эле талабыбыз качество. Эгер ошол талапка ылайык куралса, жана эле айткандай мөөнөтү дагы узак эмес убакытта куралса, биз ошол инвесторлор менен иштешке даярбыз да. Куршевель деп аталып атат, жанагы кыргыз Куршевель деп ишкана. Францияда Куршевель курорту менен байланыш барбы? Иштешүү? Өзү бизге мындай келип жаткан Куршевель компаниясы Европанын немеси да, мындайча айтканда эң алдыңкылардын бири. Алар курган жерлерди, алар ачкан жерлерди да биздин атайын адистер карап атат. Толук чечим чыккандан айтпасак азыр эрте элек кылат. Азырынча чечиле элек да. Дагы кандай жаңы курулуштар болуп атат туризм тармагында? Азырынча биз жанагы респонттордон келип келип анан конок үйлөрүн өттүк. Эми болсо лыжный базаларды деп бүт общерный алып кетип атабыз да. Мына мисалы респонттор боюнча биз жана Кеминде көрсөңүз керек. Кеминде азыр жанына эки боз үй тиктирип ал жерге. Анан бирине жана Кыргызстандан чыккан кол өнөрчүлөрдүн буюм тайымдарын коюп ичине дүкөнчө ачышты. Бирине болсо кыргыз даамы ошол жерде курут, кымыз, куймак жеп кеткенге мүмкүнчүлүк түзүп коюшту да. Мына ошондой стилде кете турган болсок, биринчиден өзүбүздүн кыргыздын колоритин көргөзө алабыз. Экинчиден кол өнөрчүлөрүбүздү колдогон болобуз. Мына ошол стилге дагы биз бир аз мына уклон жасап атабыз да. Эми азыркы биздин дагы чоң долбоорлорубуз бар. Аны азырынча айтышка бир аз эртелик кылат. Убакыт келет, Кудай буйруса ал долбоорлорду да айтабыз. Азыр болгону жасалып аткан гана өзүбүздүн долбоорлорду айттым да. Конок үйлөрү биринчи ушул Баткенден башталган атат. Азыр Баткен болору менен анан ошол жанагы мамлекет кызматкерлери деле, туристтер деле, жергиликтүү эл деле туризм, ички туризм барганда жана шарты жакшы эмес райондорду тандап ошол жакка куруп жактарга курсак деп пландаштырып атабыз. Себеби мисалы Бишкек шаарында Кудайга шүгүр жатаканалар жетишерлик бар. Ошол эле учурда Ысык Көл областында жетишерлик бар да. Мисалы Таласта жок, барсак кээ бирки райондорунда конок үй деген түшүнүк жок. Ошондой эле Жалал Абадта деле кээ бирки райондорунда жок, бирок жана туристтер аябай агымы көп жерлери бар. Мисалы Ош областында Чоң Алай районуна барсак жанагы неме чокко, Ленин чокко чыгышат да. Атайын туристтер 40 күн даярданышат экен. Ну бийик да. Бийиктикке чыгыш үчүн өзүн жана организмин мына калыптандырыш үчүн 40 күн даярданып,
Анан 40 күндөн чыгып кетет экен. 40 күн жашай турган үйлөр жок экен. Анан бир айыл ошолго жакын жерде айыл бар экен. Ошол айылдын үйлөрүнө кирип эле жатып 40 күндөп жатып анан чыгып кетишет экен да. Анан ал жерге дагы биз азыр бир долбоорлорду сунуштаган элек, анан бир-эки жергиликтүү ошол Чоңалай районунун жергиликтүү бизнесмендери чыгып атат. Биз ушундай курабыз, сиздер тараптан биздерге кандай жардам боло алат деген сунуштарын айтып атышат да. Биз тараптан аларга кредиттик негизде каржылоо кыла алабыз да. Туризмди колдоо фонду. Биз аларга шериктеш болушубуз мүмкүн, же болбосо өздөрүнө кредит кылып беришибиз мүмкүн, же болсо алардын жерин өзүбүз алып, биз өзүбүз куруп туруп, анан иштетүүгө беришибиз мүмкүн. Ушундай жолдору бар. Кайсы канча бийиктикте жанагы адаптация болуш керекпи э, жана ошол жерге жашап? Өзү Чоңалай району бардык эле жери деңиз деңгээлинен жогору тургандыгы үчүн ал жерде түтөктөп коет, баягы аба кислород жетпеген жер. Андан нары Ленин чокко чыгыш үчүн дагы бир канча кыйынчылык болот. Ошого байланыштуу келген туристтердин баардыгы эң аз дегенде 30 күн жашашат экен, даярданышат экен да. Анан мен азыр көндүрүш керек организмди. Азыр мен унутам деңиз деңгээлинен канча метр бийиктик экенин эстен чыгып атат. Себеби биз өзүбүз деле барган учурда жөн эле айылдарында мындай катуу басыш дагы бир аз кыйынчылык жаратат экен. Ал жердин ээли ошого ылайыкташтырылып көнүп калган. А биз жаңы баргандарга мындай билинет экен да. Анан мына ошондой жерлерге биз курулуштарды курсак, өзүбүздүн маданиятты көргөзсөк, анан келген ички жана сырттан келген туристтерге шарттар түзүп берсек деген ниетте азыр иштер жүргүзүп жатабыз. Жанагы боз үй тургузуп, анан тамак саткан бир жагы, бир жагы сувенир, кыргыз четтен келгендер үчүн албетте абдан кызыктуу, бирок кыргыз жаштары дагы аны унутуп баратат, э? Ушундай нерсени аларга да көрсөтүш керек го. Кыргыздын өздөрүнө. Анан биз ушундай долбоорлорубузга жаңы долбоорлорду кошуп атабыз. Респонттун ичинде жатакана дагы алып атабыз да. Себеби мына уна кырсыктар аябай көбөйүп кетпедиби? Кээ бирлер мисалга алсак, Баткенден келе атат да көлгө эс алган ичи. Кеминге келгенде чарчап калды да. Анан жолдо мындай машинада жатышка эмеси жок шарты. Анан ошондой респонттерге мисалы кирип 100 сом төлө дагы жат, 2 саат уктап ал, анан жол чыгып кете берсең болот да. Мына ошондой шарттар түзөлдү атабыз. Атайын велосипед жендерге өзүнчө стоянка, жолоочулардын машиналары тура турган өзүнчө стоянка, мотоцикл айдагандар өзүнчө стоянка. Мына ошондой шарттар түзөлдү деп болгон күчүбүздү жумшап атабыз. Эгер айткан сөздөрүбүз, жасап аткан иштерибиз Кудай буюрса алдыга жылышы бере турган болсо, эл бара бара көрө баштайт. Мына өзүңүз билесиз, респонт деп биринчи чыкканда эч ким түшүнгөн эмес да, туурабы? Респонтко ушунча акча кетиресиңерби деп жогорку кеңеште эле бир алдым жана мурдагы жетекчи Калашникова канча сөздөрдү айтышканда, а бирок бүгүн ошолор сыймыктанып коноктор менен келгенде респонтко кирип атышпайбы? Өздөрү. Туура, биздин мамлекетте мынандай ажатканы бар депчи. Туура, мына адамдар сөз менен эмес, иш менен көргөзүш керек болуп калды. А биз Кудай буюрса мына бир канча жерге ачтык. Бүгүн биринчи ачылганда бир дагы өткөн жолоочулар кирбей, мындай четкен ички, Кыргызстандын ички жолоочулары кирбей, чет өлкөлүктөр эми алар интернет менен жакшы байланышкан, ошол респонтту издеп токтоп, ошентип жүрүштү. Азыр ички өзүбүздүн ички туристтерибиз токтоп пайдалана баштады. Ал жерден кофе ичип, чай ичип, суу ичип жыргап атышпайбы? Анан айтам да, адамдар бир нерсени көрүп ишене турган мезгилге келиппиз. Мурда сөз айтып койсоң ишенип кол чаап ошол адамга аябай ыраазычылык айтып берчү да. Азыр сүйлөсөң
кол чапмак турсун, сүйлөп аткан мезгилден баштап эле сынап отурушат да. Жалганын айтат, бул болбойт, жөн эле сөз депчи. Бүгүн бир канча жерге иш жасап калдык. Азыр коркпой сүйлөшкө туура келип калды. Мындай чектин ишемесең жүрчү, кир көрчү. Вентиляциясынын өзү канча турат? Сен ичине кирсең, мындай жаман жыт жок да. Анын ичине киргениң менен чыкканың менен жыт жок да. Мына ошондой шарттар түзүлүп атат. Эми конечно ушунча шарттарды түзүп берип аткан, ушундай демилге көтөрүп аткан биз президентибизге ыраазычылык айтышыбыз керек. Анан ошол демилгени, долбоорду ишке ашырууда бүгүн кабинет министри Акылбек Сөнбековичке ыраазычылык айтам да. Мына ушул адамдардын демилгеси. Ушул демилгеси менен ушул долбоорлор ишке ашып келет. Эгер мен ойлойм, ушул туризм фондун дагы каржылоону күчөтүп, дагы көтөрмөлөп, мындай туура багытта иш жүргүзгөн болсо, мен ойлойм, туризм багытында көп эле иш чаралар жасайт депчи. Мына Европада чоң жолдордун боюнда ар бир 50-60 чакырымдын аралыгында жөн эле бир аянтчылар жасалып койгон. Бир отургучтар тургузулуп, мындай бир аянт, ал жерге ар ким кааласа өзүнүн палаткасын коюп, мисалы үчүн канча жатам десе жатып, ошол жерге эс алып ала тургандай, өзүнүн тамагын алып келип, жанагы отургучтарга отуруп, там өз тамагын ичип алгандай, эч кимге эч неме төлөбөй. Бирок атайын алдын ала жанагыдай аянтчылар жасалып койгон жолдун боюнда. Ушундайлар болушу мүмкүнбү Кыргызстанда? Мисалы ошол эле респонденттердин айланасында кээде интернет булактарынан окуп калам да, мамлекет өзү салып эмнеге элге мына акча төлөп кире турган кылып койгон, төлөбөй эле кирсе болбойбу деп жазгандар бар да. Сиз айтып аткандай аянтчыларды ача турган болсок, бекер кылып койгон болсок да, мисалы аны кимдир бирөө барып тазалап туруш керек. Анын үчүн ал айыл өкмөттө же ошол райондо тазалык ишканасы болуш керек. Биринчиден. Экинчиден ошо Европанын элиндей болуп келип, коласын ичип, самсасын жеп, дабиренсесин жегенден шыпырып сыйрып, пакетке салып, багажына салып кое алып кетпейт да бизде. Биздекилер дагы жазылып турат, таштанды таштаба деген жерге тамекин чайып кыргып коет. Мына менталитетте ушунун баардыгын адам өзүн өзү тарбиялаш керек. Мен ушу Чыңгыз Төрөгулучтун баягы сөзүн аябай эмелем да, адамга эң кыйыны күн санап адам болуу депчи. Эң кыйыны адам болуу кыйын экен да. Ошондуктан мен жалпы кыргызстандык мекендештериме кайрылам. Кайсыл жерде болсо да, тазалыкты тазалап коюш максат эмес, ошол жерди таза сактап калыш максатта. Мисалы мэрия эмне иш кылып атат деп жазышат да. Эми мэрия ар бир семичке чаккан жанында пакет көтөрүп жүрүш керек да. Ну үйрөтүп эметиш керек. Тамеки чеккендердин алдына жана күлтүгүн көтөрүп алып жүрүш керекпи да. Адам өзү таза болуш керек. Адам ошого үндөш керек. Мен мындан 14-15 жыл мурун бир макала жазган элем. Ошондо мынтип айткам да, калпак кийген адам арак ичпеш керек, калпак кийип кетип атып тамеки чекпеш керек, калпак кийип кетип атып мусор таштабаш керек дегем да, жок дегенде ошону үйрөнсүн депчи. Се үндөйүн дегенде адамдар мындай өзүн өзү сыйлаганды үйрөнсүн дегем да. Билесиз да, мисалы машинада кетип атабыз баардыгыбыз эле. Бир коланы алдык. Кола ичинде турган маалда машинанын эң ыңгайлуу жерине коебуз да. Ичиндеги суу түгөнөрү менен ал эч жерге батпай калат да, бакалашка. Терезени ачып ыргытыш керек. Эмне үчүн анын ичинде суу барын эң жакшы жерге койдук да, суу түгөнөрү менен аны биз терезеден ыргытышыбыз керек. Тура берсин ошол жерде. Анан бир күн бир жерге таштанды, таштай турган жерге барып калганда таштап кой. Мен өзүм мына өзүм дагы рульда көп жүрөм. Мен балдарымды да айтам. Эмне болсо ичине таштап кое бергиле, баргана чогултуп бир таштанып таштаган жерге таштайбыз. Эми бул мактаныш иретинде эмес, бул болгону ар бир адам өзү күрөшүш керек экен. Ар бир адам өзү күрөшсө ошондо тазалык сакталат.
и жаштарга үйрөтүп, мисалы үчүн мына илгери мындай бир салт болгон экен. Мергенчилер эмен көп айтышат, Сибирдеги алыскы мындай тундрада же токой арасында үйлөр болот экен. Ачык, кулпусу жок, кирсең тамагы бар, анча-мынча бирөө калтырып кеткен атайын нерселер, эт же баягы сүрсүгөн же кандай балык деп айтышат. Анан жолоочулар келатып, ошондой үйгө келсе, дайым тамак ичип алып, же эс алып алып кетсе болот экен деп. Эч ким аны даярдап койгонун эч ким билбейт. Бирок кетип атканда дагы кийинкилер пайдалансын деп ошондой тамак болгон нанын же бирдемесин сактап калтырып койчу экен. Өзү ким экенин, ким үчүн экенин билбейт, бирок ушундай салт болгон. Азыркы кыргыздардан да жок болуп баратат. Мындай да, биз кыргыздар деп айтып калдыңыз да, жана салт боюнчачы. Биздин кыргыздын мындай улуу салттары бар. Бирок ошол салттардын маанисине түшүнбөй, бүгүн салттардын баардыгын тепсе өтүп кеттик дагы, жаңы бир өмүрү кыска салттарга баш ийе баштадык да. Өмүрү кыска. Мисалы, илгери жер тоголок дейт эле, келген мейманга нан көтөрүп чыгат эле, кымызын сунат эле. Бүгүн үйүнө барсаң, сен менен учурашып тура берет, нан остуй, мына кымызды жутуп ал деген эч ким жок да. Көрдүңүзбү? Ушунун баардыгын биз тебелеп өтүп кеттик. Сиз айтып атасыз, токойлордо ушундай үйлөр болгон экен деп. Мына бүгүн деле Турцияда, мен жакында Өзбекстанда да бир эки интернеттен көрүп калдым. Нан жапкан жерде атайын бир корзина коюп коюптур. Нан коюп коет экен. Ар бир тандырдан чыкканда 5-10 ондон нан коюп коет экен. Жетим балдар үчүн. Аз камсыз болгондор үчүн депчи. Эми аз камсыз болгондор, тыйыны жоктор ошо жерден нанды алып кетип атат да бирден. Бизде дагы кечегиде бир интернеттен көрүп калдым. Бишкектеби же Баткендеби мындай адресин билбей калдым. Мен ушинтип коюп коем, ушул жерден ушул аз камсыз болгондор алып атат, анан жетим балдар келип алып кетип атат деди да. Мен сүйүндүм да, мына салттын башталышы. Биз ошондой эл болушубуз керек. Берешен эл болушубуз керек. Мисалы, илгери салттарда мындай болгон. Будай айдаса, түшкөн түшүмдөн пайда таптуу таппады үшүр деп, атайын ошол айылында кембагалдын үйүнө апарып берчү да. Мына жакынкы эле замандарда, бир 15 жыл баштагы замандарда берчү. Ар бир түшкөн түшүм менен пайда барбы жокпу көтөрүп апарып берчү. Азыр бергендер барбы? Жок. Биз убактыбыз азайып баратат, бир мүнөттөй калыптыр. Жалпы жыйынтык чыгарсак кандай деп айтат элеңиз туризм тармагындагы абалды? Туризм тармагында жалпы жыйынтыгымда мен айткым келет, жалпы жумра журтка, калай калкка айткым келет, ички туризм болобу, сырттан келген туризм болобу, туристтер болобу, жакшы мамиле кылганды үйрөнөлү. Эң негизгиси ушул. Биз ошо самолеттон түшкөндө дагы көрүп атам, чет өлкөлүк туристтер калып кетип эле өзүбүз чуркап кирип атабыз да өзүбүздүн үйгөчү. Кыргыз илгертен коногун сыйлап, коногун алдыга жүр деген. Бүгүн андай жок. Өзүнүн үйүнө келгенин көрүп турат, бирок туристтер калып кетип эле чет өлкөлүктөр калып, өзүбүз чуркап барып очередь талашып урушуп атабыз да. Мына ушундай адаттарды жок кылалы. Биз канчалык кеңпейил болсок, жараткан Кудай дагы ошончолук береке берет. Биздин мамлекет Кыргызстанда эң күчтүү гүлдөп өскөн, дүйнөдө эң күчтүү гүлдөп өскөн мамлекет болот. И туризмдин эң гүлдөгөн жери бизде болот. Анткени биздин Кудай таала тартып койгон, сонун кылып тартуулаган жаратылышы бар, таза абасы, токою, суусу бар. Мындай жер кемде кем жерлерде бар. Ошондуктан тазалыкты сактап, келген туристтер менен жакшы мамиле кылалы, туура иш жүргүзсөк, Кудай буйруса, келечекте эң күчтүү мамлекет болгонго жетишебиз. Рахмат чоң, убактыбыз да бүтүп калды. Бизде конокто Болот Дыйканбаев болду, туризмди колдоо фондунун вице-президенти. Рахмат сизге. Саламатта калыңыздар.